Bugün bugünkü şeyşembi, biz efirde jaŋılıklardın jiyintikталган топтому. Студияда Канат Абазбеков, саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштан кыскача. Жумуштун сапатын жакшыртуу максатында мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин айлыгы жогорулатылды. Президенттин буга чейин берген убадалары ыраат менен аткарылууда. Быйылкы жарым жылдыкта Бишкек эркин экономикалык аймагында 19 жаңы субъект катталып, 2000ден ашуун адам жумуш менен камсыз болду. Өлкө эгемендигинин 31 жылдыгына жана Байтик Баатырдын 200 жылдыгына карата чуң курчак жайлоосунда өтүүчү иш-чарага даярдыктар аяктады. Өзүбүздүн мамлекеттүүлүк тарыхыбызга ээ болуу менен 100 жылдык чекти басып өткөн улуттук футболдун да тарыхы бар экендиги кубандырат, деди президент Садыр Жапаров Кыргызстандын көз карансыздыгынын 31 жылдыгына карата кыргыз футболдун ардагерлеринин курамасы жана советтик футболдун ардагерлеринин курамасынын ортосундагы жолдоштук беттешти ачып жатып. Жапаров Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болуу менен көптөгөн оошку иш мезгилдерди башынан өткөргөнүн, ошентсе да бүгүнкү күндө өлкө өнүгүү жолуна түшүп, бир катар ийгиликтерге жетип жатканын белгиледи. Садыр Жапаров ардагерлердин талбаган эмгегинин натыйжасында бүгүнкү күндө кыргыз футболу коомчулукка кеңири жайылып, региондо ийгиликтерди жаратып келе жатканын айтты. Президент бүгүнкү ардагерлердин мелдеши мамлекеттер аралык байланыштарды бекемдөөгө, спорт жаатында кызматташууну арттырууга, деги эле жаштар арасында футболду даңазалоо менен сергек жашоо образын түзүүгө чоң түрткү болуп берет деп ишенимдүү айта аларын белгиледи. Президент Садыр Жапаров жаштарды спорт менен активдүү машыгууга чакырды. Өлкөнүн башка тармактары менен катар эле спорт тармагы дагы мамлекеттин колдоосуна ээ болуп, өз натыйжаларын берип баштаган убак. Спорттун түрлөрүнүн ичинен кыргыз футболу өзүнүн 100 жылдан ашуун тарыхы менен белгилүү. Ошол бир кылымдык мезгилди башынан өткөргөн кыргыз футболу бүгүнкү күндө көптөгөн кыргызстандыктардын сүйүктүү спортуна айланды. Мындай ийгиликтерге 100 жылдан ашуун тарыхында футболду өнүктүрүүгө салым кошкон инсандар менен футболго өмүрүн арнаган спортчуларыбыздын салымын баса белгилей кетишибиз абзел. Алардын катарында бүгүнкү мелдеште ойной турган ата мекендик футболчуларыбыз дагы бар. Мына ушул агаларыбыздын спорттун бул түрүнө берилип, ар кандай кырдаалдарга карабастан футбол үчүн күйүп пышып, кийинки муундардын футболго болгон кызыгуусун арттырууга кошкон опол тоодой ишмердиктер үчүн ыраазычылык билдиремин. Мына ошол агаларыбыздын талбаган эмгегинин натыйжасында бүгүнкү күнүбүздө кыргыз футболу коомчулукка кеңири жайылып, региондо ийгиликтерди жаратып келе жаткан кези. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер ушул айдын жыйынтыгы менен жогорулатылган маяналарын алышат. Бул жолу айлыгы көбөйгөн кызматкерлерге министрликтерде, жергиликтүү мамлекеттик администрацияларда, мамлекеттик органдардын аймактык бөлүмдөрүндө, райондук маанидеги шаар мэрияларында, айыл өкмөттөрдө иштегендер кирген. Буга чейин президент Садыр Жапаров айлыктарды, пенсия, жөлөк пулдарды жогорулатууну убада кылып, азыр алардын баары ыраат менен аткарылууда. Назгүл Кудайбердиева августтагы айлыгын чыдамсыздык менен күтүп жаткан кызматкерлердин катарында. Ал Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын социалдык өнүгүү бөлүмүнүн адиси. Мамлекеттик кызматта 10 жыл эмгектенди, бирок бул жолку да маян алып көргөн эмес. Буга чейин мен 13400 эмгек акы алып келгенмин. Мындан кийин дагы бүгүнкү күндө бүгүн же эртең эки эселенген жогорку айлык акыга жетишип турабыз. 30000'den тегерегинде буюрса айлык акы алабыз деп күтүп турабыз, өтө кубанабыз. Өтө жакшы дем күч болду бизге, стимул берди. Биз мындан дагы мамлекеттик кызматта эмгектенип иштеп келебиз. Назгүл Кудайбердиевадай августтун аягында жогорулатуу менен айлык ала турган 60000 мамлекеттик муниципалдык кызматкери бар. Алар министрликтерде, жергиликтүү мамлекеттик администрацияларда, мамлекеттик органдардын аймактык бөлүмдөрүндө, райондук маанидеги шаар мэрияларында жана айыл өкмөттөрдө иштегендер. Мисалы, министрликтин бөлүм башчысынын буга чейинки айлыгы социалдык чегерүүлөрдү жана салыктарды эске алуу менен орточо 34445 сом болсо, августтан тартып 67749 сом болду.
Ал эми жетектөөчү Адис 21.98 сом алып келсе, бул айда 49.012 сом алат. Ал эми жергиликтүү мамлекеттик администрациясынын бөлүм башчысынын буга чейинки эмгек акысы 22.170 сомду түзүп келген болсо, августтан тартып 41.319 сомго жетет. Жетектөөчү Адис 18.213 сом алып келсе, эми алар 35.940 сом ала баштайт. Ал эми айлык мөттөгү бөлүм башчылары буга чейин 16.000 алса, эми 33.850 сом болду. Жетектөөчү адистердин майнасы 28.000'ге жетет. Алар августка чейин 13.000 сомдун тегерегинде айлык алышчу. Президент Садыр Жапаров элге берген убадасына туруп, айлыктар ыраты менен көтөрүлүүдө. Муну мен көп жолу айтып келем. Элдин курсагы ток болсун, кийими бүтүн, жашаган жери жайлуу, татынакай, таптаза болсо экен деп, биз ушундай мамлекеттик артыкчылыктарга басым жасап жатабыз. Ал үчүн айлыктарды, пенсия жөлөк пулдарды көтөрүп жатабыз. Аларга эле быйыл 10-10 миллиард кошумча каражаттарды таап жумшап жатабыз. 1 январдан социалдык жөлөк пулдарды көтөрдүк. 1 апрелден социалдык тармактын билим берүү, медицина, маданият кызматкерлеринин айлыктарын көтөрдүк. 1 июндан тартып кайрадан социалдык жөлөк пулдарды дагы көтөрүп бердик. Эми 1 августтан тартып калган бардык мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин айлыктарын көтөрөбүз. Бул үчүн салыктык түшүлөр каржы булагынын негизин түзүдү. Андан августтан баштап көтөрүлгөн айлыкка кошумча 7 миллиард сом керектелет. Ал эми жылдык эсеп 16.18 миллиард сом. Негизинен бир 100% көтөрүлүү болду. Кээ бир окладтардын өзүнүн көлөмү аз болуп, баягы кошумча жана надбавкалар көп түзүп келген да, анан ошондо мындай элдер түшүнүксүз болуп аткан. Негизи менин айлыгым канча деп жалпак тил менен айтканда. Бул механизмде түшүнүктүү кылдык. Баарын бирдей минималдык базалык ставка койдук. 7040 сом. Бул жанагы Нассаткомдун данные менен алганда минимальный прожиточный минимум трудоспособного населения деп коёт экен. Ошол 2021 жылкы жыйынтык менен 7040 сом болуп тур да. Ошону алдык, базалык ставканы ошого теңдедик. Бүгүнкү күндө мамлекеттик кызматкерлер 17.800 болсо, муниципалдык кызматтагылардын саны 9.5 миң. Алардын маянасын көтөрүүнүн негизги максаты иштин натыйжалуулугун жана сапатын жогорулатуу, кесипкөй адистерди тартуу болуп саналат. Айпери Самат кызы Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24. Быйылкы жарым жылдыкта Бишкек эркин экономикалык аймагында 19 жаңы субъект катталды. Бул мезгилде тартылган инвестициянын көлөмү 6 миллион сомдон ашуун каражатты түздү. Эркин экономикалык аймактын ишмердүүлүгүнүн аркасында 2000'ден ашуун адам жумуш менен камсыз болгон. Түрлүү түстөгү бул чемодандар Бишкек эркин экономикалык аймагында жасалат. Керектүү сырьёсу Кытайдан алынып келет. Даяр продукция таңгакталып кампага жөнөтүлөт. Бүгүнкү күндө бул жерде 50 адам эмгектенет. Чемодан чыгаруучу компания 2017 жылы түзүлгөн. Даяр чемодандар Казакстан, Орусия жана Өзбекстанга экспортолот. Ар бир өлкөгө айына 3000 комплект экспортолот. Бул чемодандар абдан ыңгайлуу. Бул жерден күнүнө 600'дөн 1000'ге чейин чемодан чыгарылат. Пластиктин өзүн, башкача айтканда, гранулдарды Кытайдан сатып алабыз. Эркин экономикалык аймагында кездеменин 2 түрүн чыгаруучу цех да бар. Тигүү өндүрүшүндө колдонулат. Материалдын биринчи түрү тыш кийимдерди, экинчиси жеңил кийимдерди жасоо үчүн керектелет. Айына 60 тоннага чейин кездеме өндүрүлөт. Дальше у нас будут ещё строиться в дальнейшем. Биздин ишканада дублерин жана фрезелин чыгарылат. Азыркы тапта жаңы имарат курулду. 1 миллион 200 миң доллар инвестиция салынды. Азыркы тапта куруу иштери жүрүп жатат. Биздин өндүрүш кеңейтилет. Азыр биз жаңы ачылгандыктан экспортко чыгарылбайт. Келерки жылдан тарта Казакстан менен Россияга чыгабыз деп планыбыз бар. Цехтин дагы бир багыты бар. Таңгактоочу желим баштыктарды чыгаруу. Бүгүнкү күндө бардык продукция жергиликтүү рынокко чыгат. Бул жерде 20 адам иштейт. Келечекте жумуш орундарынын санын 70'ке жеткирүү пландалууда. Учурда Бишкек эркин экономикалык аймагында 318 субъект катталган. Анын 19'у быйыл ишке киргени турат. Жалпы 2015 адам жумуш менен камсыз болгон. Эркин экономикалык аймактын жалпы аянты 340 гектарды түзөт. Сез Бишкек өзү 3 территорияны камтыйт. Ал деген мына Акчи территориясы, азыр биз турган жер, бул жерде 203 гектар. НВЦ деп коет, мурдагы ВДНХ'нын территориясы аякта 37 гектар, анан кийин Каравалтада 100 гектар аянтыбыз бар.
6 ayda Бишкек эркин экономикалык аймагына тартылган инвестициянын көлөмү 6 миллион 30 миң сомду түздү. 2022-2026 жылдары инвесторлор тартуу боюнча программа кабыл алынган, инвесторлор тартуу боюнча жана ошондой эле мамлекеттик жана жеке өнүктөштүктү өнүктүрүү боюнча программа да кабыл алынган. Ошондой эле азыркы учурда улуттук агенттик тарабынан көптөгөн иш-чаралар жүргүзүлүүдө. Ошондой эле инвестициялык лот боюнча мыйзам долбоору кабыл даярдалып жатат. Бүгүнкү күндө Бишкек эркин экономикалык аймагында кызматкерлерге ыңгайлуу шарт түзүү үчүн аракет күч. Ошондой эле жумуш орундарындагы көбөйтүү пландалган. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков, Алатоо 24. Кыргызстандын көз карандысыздыгынын 31 жылдык мааракесине карата Ошто балабакча, мектеп жана таза суу объектилеринин ачылышы болжолдонууда. Курулуштар республикалык бюджеттен каржыланган. Калк муктаждыгын жоюуга максатталган объектилер кайсылар? Кабарчыбыз Миргүл Бокошованын материалында. Жаңы турмуш Карасудагы жаңы конуштардын бири. 4 баланын энеси Умсунай Курбаева алгачкылардан болуп көчүп келген. Бакча курагындагы 2 баласын эми жаңы бакчага жайгаштырган отурат. Ушул эгемендүүлүк майрамына карата ушул садик ачылып атат экен. Ушуга аябай кубанычтабыз. Ушул майрамга белек катары берилип атат экен биздин айылга. Ошого кубанып атабыз. Бүгүн да келдик эле ушул эмеге, садикке балдарды сүйлөшөйлү деп. 90 орундуу балабакча жергиликтүү казынадан 12 миллион сомго курулду. Бул эгемен жылдар аралыгында аталган аймакка түшүп жаткан алгачкы заманбап балабакча болмокчу. 14 жаңы жумуш оруну түзүлдү. Жаңы турмуш конушу караган Баштөбө айылында азыр 9 миңден ашык эл жашайт. Негизи курулуш толугу менен бүттү. Анча-мынча жанагы жылытуу системасында да жылкыларды кылып атат. Ичиндеги эмеректерден бери толук жергиликтүү бюджеттен алып бердик. Муну кошкондо жалпы бир 12 миллионго жакын чыгым кетти. Андан сырткары бизде айылда жана агызын суу жок. Анан ич-үчү суу жер алдынан алган скважиналардын эсебинен да. Анан бул десятка дагы өзүнчө автономный кылып скважина казып, мына бүгүн чыгардык сууну. Ушул тапта аталган айыл өкмөтү республикалык бюджеттин эсебинен же 22 миллион сомдук дагы бир балабакча Тоолу Талдык айылына түшүп жатат. 120 жеткинчекке ылайыкташкан бакча жыл соңуна чейин пайдаланууга берилет. Эгемендик майрамына карата Бейлектен тооборундагы ушул Талдык айылынын жашоочулары да куру кол калган жок. Чери кылым мурун түптөлгөн айылга өмүрдүн булагы болгон ичи-үчү таза суу жетти. Демирчилердин жардамы менен иш кашкан долбордун аркасында 9,5 чакырым аралыктан суу куру тартылып келинди. Ушу 270 кожолукка ушу түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Ар бири үйүн ичине киргизип, ошо суудан пайдаланыш керек. Анткени себеби бизде кыш оор болгондуктан көчөгө кое турган болсок, суулар тоңуп, мына шлангаларга күч келип тоңот да, ошондон азыр түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Бул сыяктуу келечек муундарга көрүлүп жаткан камкордуктар айрыкча климаты катаал алыскы аймактардын жашоочуларына жасалууда. Ноябрда пайдаланууга берилүүчү бул мектептин окуучулары акыркы 15 жылдан бери авариялык абалда имаратта окуп жатышкан Эшме айылынын балдары үчүн курулууда. Абдыразак Муратов атындагы орто мектебинде азыр 350 окуучу тарбияланат. Эшме айылындагы социалдык шаарчада жакынкы 2 айда берилгени турат. 4,5 гектар аянттагы жалпы 38 турак үйдүн айрымдары бүткөрүлсө, кээ биринин чатыры жабылууда. Бир домго 4 кожолуу кишили адамдар семья кире алат да. Ар бир семьяга камсыздандырган душу бар, туалети бар, топкасы бар. Ичине дагы диван, кровать, плита, холодильник дагы ошолорду обеспечтеп беребиз. Үйлөр 16 жашка чейинки балдарын жалгыз тарбиялап жаткан жалгыз бой энелерге акысыз берилет. Карасуу районундагы 58 каттаталдык айыл өкмөтүндөгү 100 үй бүлө жайгашат. Демирчилер тарабынан салынып жаткан социалдык шаарчада балабакча, спорттук аянтча жана тигүү цехи болот. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Алатоо 24, Ош. Өлкө эгемендигинин 31 жылдыгына жана Байтек Баатырдын 200 жылдыгына карата Чоңкурчак жайлоосунда өтүүчү иш-чарага даярдыктар аяктады. 31 август күнү эртең мененки саат 10:00 кечки 7:00 чейин 10 миңдеген көрүүчүлөрдүн катышуусунда майрамдык салтанат өтөт. Андагы өзгөчө уюштурулган программага кабарчыбыз топтолот.
Чуңкурчак жайлоосунда эгемендүүлүктүн 31 жылдыгына карата уюштурулган майрамдык салтанат азыр эле акыркы даярдыктан өтүүдө. Даярдык иштерине министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышууда. Бул ирет башка майрамдардан айырмаланып чоң сахнага 700-дөн аштык жалпы республикадан келген өнөр адамдары катышат. Андан сырткары бардык улуттук оюндар, боз үй, кийим кечек, тамак аш салтындагыдагы чоң көргөзмөлөр уюштурулган. Чоң ата, абалар, кимдер? Уакыттын дайрасында чамындыда жетип, жок, чагылган болуп, жеңген эле. Алтынбек мырза, айта кетсеңиз, азыркы кезде акыркы даярдыктар жүрүп атат, жетишкендиктер кандай болуп атат? Эми Кудайга шүгүр деш керек, атайын аябай бир татаал жерди тандаганбыз, бирок өзүбүздүн ошол бардык мамлекеттик кызматтагылар бардыгыбыз биригип ушул бир жакшынакай элибиз үчүн эгемендүүлүктү жана Байтек Баатыр атабыздын 200 жылдыгын жогорку деңгээлде өткөрүү боюнча тапшырма алып, бардык ошо региондордон келгендер, бардык маданиятта иштегендер, спорт бардыгы биригип мындай бир жакшы деңгээлде өткөрүп, жакшы уюштукканда иштеп атабыз. Буга чейин эгемендүүлүк майрамдарын белгилегенде кандайдыр бир майрамдык шаан шөөкөттөр анан жыйынтыктоочу концерт менен гана коштолчу да, бул ирет ушул республиканын бардык аймагынан 700-дөн ашык чыгармачыл инсандар ушул чоң сахнага чыгат экен. Программага токтоло кетсеңиз, кандай өзгөчөлүктөр бар? Программанын өзгөчөлүктөрү бул негизги башкы максаты биз ынтымакка бардык ошо Кыргыз Республикасында жашаган бардык улуттарды өзүбүздү дагы ынтымакка чакыруу, жакшынакай бирминдиктүү иш алып баруу болгон. Сценарийде да ошол келген. Кыздардын шорун катырып кокоңго кор кылбаймын. Анан сүйлөш эле. Мына бул биздин алдыбызда турган кыргыз тайгандары буга чейин дагы бир нече улуттук мелдештерге катышып байкелүү орундарды алган. Өзүңүздүн тайгандарыңыз жөнүндө айта кетсеңиз. Биз Чүй Токмоктон болобуз, Сары Өзөндөн. Биздин мына кыргыз тайганы Тапан деген 4.5 жашта. Эгемен былтыр 31 августта эгемендүүлүктө биринчи алган. Байтек атабыздын 200 жылдыгында, андан сырткары эгемендүүлүктүн 31 жылдыгында чоң майрамдык салтанатта катышып атасыздар. Кандай сезимдер болуп атат? Буга чейин ушундай масштабтуу иш-чараларга катышкансызбы? Жок, азыр бул именно бүгүнкү Байтек Баатырдын 200 жылдыгына биринчи жолу ушундай чоң салтанаттуу оюндарга биринчи жолу катышып атабыз. Аябай сонун, канча деген 200-дөн ашык боз үйлөр тигилген. Кишилер көп, элдер сүйүнчүрүшөт. Бул иш-чараны жогорку деңгээлде өткөрүү максатында 9 аянча уюштурулган. Ал аянчаларда улуттук спорттун 18ге жакын түрү ойнотулат. Ал үчүн 4 аянча берилген: ат чабыш, кыргыз күрөш, ошондой эле ордо оюндары, салбурунчулар, ошондой эле жалпы эле биздин кыргыз элинин ат оюндарына. Ал эми маданий иш-чаралар боюнча биздин негизги сахнада 800ге жакын маданий кызматкерлеринен турган чыгармачыл топ иштеп жатат. Ушундай маракелер көп болсун бизде, кыргыз жерибизде. Кыргыз жер аябай кооз жерлер. Өнөрлөргө өнөр, билимдүүлөргө билим, ооруган, сыркалаган адам болбосун. Жараткан Алла бардык жакшылыгына насип кылсын. Бул жолку эгемендүүлүктүн 31 жылдыгын өткөрүүдө негизги маселе улуттар аралык ынтымак, ырашкерликти бекемдөө, ошондой эле түндүк түштүк трайбализмди жоюуга өзгөчө көңүл бурулган. Жалпы концерттик программада кыргыз улуттук каада салттык программалары көрсөтүлгөнү менен бул жерде жалпы Кыргызстанда жашаган 80-ден ашык улуттун бардыгынын өкүлдөрү чакырылып, өздөрүнүн улуттук кийимдеринде, тамак аштарын дал ушул мына артыбызда турган этнобазарда тартуулашат. Ошондой эле мындан кийинки эгемендүүлүктүн юбилейлик даталарын Кыргызстандын башка облустарында дагы ушундай масштабтуу деңгээлде өткөрүү иштери демилгеленген. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалато 24.
Egemendik майрамы менен Байтык Баатырдын 200 жылдык мааракесине карата 100го жакын ат жарышууга катталды. Уюштуруучулар чавандестерди атайын жол белгилерине көңүл бурууга чакырууда. Эртең 31 августта 31 чакырымга созулган марафон жарышы өткөрүлөт. Айдарбек Нурмухамедов мелдешке даярдаган аргымагын өзү минип чыгат. Ал атайын Түп райондон бери келди. Көптөн күткөн жарышка күлүгүн каттады. Мурун баягы мелдештерге катышып жүргөнбүз. Анан бул жерде ошо бир өзгөчө болуп атыптыр. Бул деген ошо өйдөйнү карай марафонунда. Бул деген жол оор, татаал, аябай аттардын кыйындары билинет экен да бул жерденчи. Анан ошондон кийин ошо биз деген буга атайын ылайыкта ошо тоолорго айдап барабыз. Тоолорго көрүп, тоодон өйдө карай кумга, таш аралаштуу жолдор менен аябай жакшы такалар такалап алып, алюминий такалар да астында эме резиновый эмес бар, ошолор такалап алып келдик. Ошолор менен көндүрүп аттарды ошо бул жерде өтө сыноо болуп аттыр. Мелдешке катышуу үчүн кайрылгандар арт артынан келип жатышты. Себеби каттоо калуу үчүн бир гана күн 30 август белгиленген. Буюрса алдын келишинче эле даярдык көрдүк, 3 айдан бери даярданып атабыз. Буюрса эми бул деле чабыш жакын эле угулду да. Анан ага чейин негизи даярдыктарга даярданып элем күздө жакшы чабыш болот, чабыштар болот. Эми элде тынчылык болсо жакшы той болот деп даярданып атканбыз. Анан бул бир 10 күн 15 күн мурун угулду. Чыгып эле жүргөнбүз. 80 километрге качейник 2 жолу жарышканбыз. Бирок түздө эле чуркачы. 80 километр качейникте ушеле менен жарышканбыз. Жаңы келип регистрация келдик. Ошо эртеңден баштап бияктан чаап көрөбүз. Биз Сколдон келдик, Сарой айылынан. Атыбыздын аты Оомат, 7 жаш. Даярдыктар жакшы, Кудай буюрса жакшы даярдандык. Эми баары Алладан деп турабыз. Мурда жарыштарга чыгып жүрчү, улактарга жүрчү. Эреже бузууга жол берилбейт. Жарышты 10 адамдан турган калыстар көзөмөлдөйт. Алар тиешелүү жерлерде жол белгилери коюуларын, ага өзгөчө көңүл буруу керек экенин эскертишүүдө. Эми алыскы жол болгон үчүн эрежесинде ар кандай өйдө ылдый жерлер болот. Ошол жерлерден кесип кетчү жерлер да бар. Ошол жердин баарына калыс балдар турат, разметкалар коюлат. Ошонун баарын көзөмөлдөйбүз. Кесип кетчү жерлерден уруксат беребиз. Кеспеген жерлерден разметкаларды балдарды коюп коебуз. Ал жерден кесип өткөнгө болбойт. Ар бир 10 жерде аттардын номерациясы менен отметка кылган жерлер болот. Ошол жерден отметкадан өтүш керек. Отметкадан өтпөй калса дагы оюнга кирбей калат да. Чавандестер, аргымактар катталып жаткан жерде өтүк крагилер сатылууда. Мелдештин уюштуруучулары жарышка коопсуздук кийимдери жок катышууга тыюу салынаарын эскерткен. Калыгул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24. Нарында эгемендүүлүк күнүнүн урматына арналып өтүп жаткан улуттук спорт оюндарынын эр эңиш түрү боюнча мелдеш башталды. Анда 7 облустан 39 балбан күч сынашат. Алардын беттеши 5 салмак ченинде өтөт. Таза жеңиш. Эр эңиш оюну Нарындын намысын коргогон Жекшенбек Турдубеков жана Таластан келген балбандын беттеши менен ачылды. Каршылашын 15 секундта оодарып түшкөн балбан буга чейин көптөгөн көчмөндөр оюндарында биринчи орунду ээлеп олжолу кайткан. Эми ушу күчтүүсү утсун дейм. Бардык балбандар эле утабыз деп келди, бирок ушу күчтүүсү утсун. Биз ушу Нарын ооласында өтүп атканда Нарын намысын сыртка кетирбеш, намысын кармап алып калалы деген тилектебиз да. Эзелден келе жаткан эр эңиш оюнунун эрежелерин жыл сайын дүйнөлүк деңгээлге ылайыкташтырып, федерация иштеп чыгат. Бул оюнчулар көптөгөн жаракаттарды алып калбоосу үчүн жүргүзүлгөн аракеттер дешет адистер. 1 метр, 1,5 метрден атты гана уруп, мындай тең салмагынан чыгарып, анан барып туруп анын бир ылайыктуу жеринен кармаганга уруксат берилген. Андан кийин бизге мына бутунан көтөрүп тоголотуп бергенге уруксат берилген. Денесинен түртүп, чекесинен түртүп ары жака оодарып бергенге уруксат берилген. Себеби бул дүйнөлүк мелдеш да, кыргызда алар болгон эмес буттан кармаган. Бирок дүйнөлүк мелдеш болгондон кийин башка Казакстан, башка мамлекеттерде ушул эрежелерди колдонгон үчүн биз аны биз өзүбүздүн эмеге да киргизгенбиз да. Улуттук оюндарга назар салып келген көрүүчүлөрдүн маанайлары да мыкты. Алар бул оюнду көптөн бери күтүп, Дубандын бардык жагынан келишкен. Бүт республиканын аймагынан, Казакстандан бери оюнчулар келген экен. Ошолорго ийгилик каалайбыз. Эми күчтүүлөрү, мүмкүнчүлүктөрү жогорулар утуп атат. Эми келечекте дагы оюндун жүрүшүндө ушу катышуучуларга ийгилик каалайм. Эреңиш болуп атат. Эреңиш азыр жаңы башталды. 60 килограммдан баштап 90 килограмм. Силердин атыңды. Кудай буюрса булар да жогорку деңгээлде
Өзүнүн элинде маанай жакшы, көрүүчүлөр да көп, көбүнчөсү кырда отурушат. Эрең ишке түшкөн балбандар өлкөнүн 7 облусунан келгендер. Жалпы 39 балбан катталса, алардын 5-өө Теңиртоонун намысын коргоо үчүн чыккандар. Оюндун жалпы байге фонду 400 000 сомду түзөт. Нороз Абылаев, Алатоо 24, Нарын облусу. Бишкектеги мамлекеттик тарых музейинде эгемендик элибиздин дөөлөтү аттуу көргөзмө ачылды. Анда музейдин фондуна жаңы келип түшкөн экспонаттар, Кыргызстандын президентине, башка өлкөлөрдүн мамлекет башчыларынан келип түшкөн белектер коюлду. Андан тышкары эгемендик темасына түздөн-түз байланышкан жана тарыхый жактан мааниси чоң болгон китептер дагы бар. Көргөзмөдө алгач эле өлкө президентине башка мамлекеттердин башчылары белекке берген экспонаттар көз көрүнөт. Арасында Россия, Сауд Арабия, Өзбекстан, Түркия жана башка мамлекеттер бар. Көргөзмө муну эл аралык кызматташтык менен достуктун жемиши катары чагылдырган. Бекеринен көргөзмөбүздө эгемендүүлүк бул элибиздин дөөлөтү деп атаган жок. Бул себеби эгемендүүлүк деген сөздүн ичинде абдан көп символикалык маани бар. Эң биринчи ретте бул эркиндигибиз, демократиябыз, дөөлөтүбүз, ушул биздин мамлекетибиздин өнүгүп өскөнү, бардык эл аралык кызматташтык, маданиятыбыз, тилибиз дей койчу, бардык сөздөрдүн бардыгы ушул эгемендүүлүк деген бир сөздө батып турат. Ошондуктан бул бардыгыбыздын дөөлөтүбүз. Ошон үчүн бул майрам өзгөчө майрам. Ал эми бүгүнкү көргөзмөнүн максаты эң башкысы биз ушул улуттук тарых музейине түшкөн бардык жаңы экспонаттар менен көрөрмандарды тааныштыруу. Көргөзмөдө элдин назарына биринчи ирет коюлган китептер да бар. Кыргыз мамлекетин түптөгөн инсандар жөнүндөгү китептер жана алардын китептери дагы коюлуп турат. Мындан сырткары кыргыз тарыхына байланышкан китептер, кыргыз маданий баалуулуктары жөнүндөгү китептер, андан сырткары кийинки өнүккөн социализм учурундагы мыкты мамлекет башчылары жөнүндөгү китептерди койгонбуз. Муну менен бул кыргыз мамлекетинин түптөлүшү оңой олтоң келбегендигин билдирмекчибиз жана азыркы окурмандарыбыз музей көрөрмандары ушул китептерди да менен да тааныш болсун каалайбыз. Кыргыз мамлекетинин түптөдө тарыхый инсан Жусуп Абдрахмановдун орду ролу чоң. Көргөзмөгө анын өз кол менен жазып жүргөн күндөлүгүнүн түп нускасы экспонат катары коюлду. Тарыхчылар анын репрессияга кабылып соттолуп кетишине учурунда дал ушул күндөлүктөгү жазуулары себепкер далил болуп берген дешет. Дневник есть в библиотеках. Бул күндөлүктүн мазмуну, эмне тууралуу жазылганы бардык окурмандарга жеткиликтүү. Азыр ал бардык эле китепканаларда бар. Андан тышкары электрондук форматта, аудио жазуу түрүндөгүсүн дагы YouTube каналга чыккан. Ал эми кыргыз тилиндегиси жазуу түрүндө басылып чыккан. Аны да интернеттен таап окуса болот. Тарыхтагы кара так катары 20 миңдей адамдын өмүрүн алган 30-жылдардагы саясий репрессия курмандыктары тууралуу тарых илимдердин кандидаты Болот Абдрахмановдун 10 томдук китеби дагы коюлду. Репрессияга кабылган чоң аталарынын дайыны тууралуу билбегендер ушул жерден китепти барактап маалымат алса болот. Тарыйел Чуңгулов, Эсен Турабыкиев, Алатоо 24. Куралдуу күчтөрдүн аскердик институтунун курсанттары кабылган жол кырсыгына байланыштуу кызматтык иликтөө башталып, кылмыш иши козголду. Эсиңиздерге салсак, өткөн ишембиде жол кырсыгынан аскердик институттун 28 курсанты ар кандай жаракаттарды алып, ооруканага түшкөн. Кырсык эмнеден улам келип чыккан жана дарыланып жаткан аскерлердин абалын кабарчыбыз Айжан Омолдошова сураган. Окуя 27 август күнү түшкү саат 12:00 чукул дал ушул ата бейит комплексинин чыгы беришинде болгон. Ата бейит комплексинде аскер институтунун курсанттары ант берип чыгып келе жаткан жерде кокусунан автоунаанын айдоочусу машинанын тормозунун иштебей калганын сезет. Бирок дал ушул жерде ошондо жолдун чекесинде автоунаалар жана көптөгөн элдердин токтоп тургандыгына байланыштуу ыкчам чечим кабыл алып, жолдун жээгиндеги бул бакты сүзүп автоунааны токтотууга туура келген. Бактыга жараша бул кырсыктан каза болгондор катталган жок. Куралдуу күчтөрдүн аскер институтунда окуп жатканына бир ай болгон Сыймык Өмүрбеков кырсыкка кабылган унаанын ичинде болчу. Эми гана аскердик ант берип, мекенге чындап кызмат өтөбүз деп патриоттук духта келаткан балдарды кокусунан унаанын катуу чайкалганы чочутту. Унаанын аркы жагында отуруп келаткан балдар алдыны көздөй сүрүлүп, көз ачып жумганча кыйкырык коштогон үндөр угулган. Ошол момент артта отургандар алдыга үйүлүп калабыз да баарыбыз. Андан кийин эшик ачылганда кыйкырды эшикке чыккыла деп. Ошол жактан эшикке чыгып түшүп уже эсибиз келе баштады да биркеде. Анан карасак ошо машина сүйүлүп туруптур. Биринчи келгенде ошо начараак болчу эле сом. Азыр поправкага кетип баратам, жакшы болуп баратам. Баш айланулар болгон машинада, азыр дарымарлар сайып атат. Ушул каяктай баштады да.
Айдоочунун дал жанында отуруп бараткан капитан Ислам Алымбеков баарын өз көзү менен көрүп турду. Автоунаанын тормозу кармай баштаганда жолдун чекесиндеги адамдардын жана жаш курсанттардын жашоосу үчүн өз өмүрүн тобокелге салып, токтотуп калуу далалатын кылып, унаанын асты жагы менен бактты көздөп сүзүүгө буйрук берген. Келетканда деле бардыгы жакшы болчу, текшерилип чыккан бардыгы жакшы, келип эч кандай кемчиликсиз жетип алганбыз. Ал жерден эң биринчи максат унааны токтотуп калыш керек болду. Анан кыска убакыттын аралыгында ал жерден өздүк курамды сактап калуу максатында жана эки четте ошол жакта элдер да көп болчу. Анан бакты сүзүү бир эң эле жакшы вариант ушул болду. Башка жол көрө алган жокпуз. Окуя болгон жерге дароо тез жардам унаасы чакырылып, жабыркагандар ооруканаларга жеткирилген. Ушул тапта аскер госпиталында дарыгерлердин көзөмөлүндө болуп жаткан 10 жоокердин абалы канааттандыраарлык. 10 баланын ичинде оорулардын ар башкачасы бар. Колу айрылып келгендери бар, бутуна буту жаракат алгандары бар. Сотрясение головного мозга деген диагноз менен келишип жатышат азыр. Оор ахалда балдар болду. Аларды шаардык больницаларга которулду. Азыр ортосунда. Басканда чөкчү. Алими ар кандай жаракат алган башка аскерлер учурда улуттук госпиталдын нейротравматология бөлүмүндө, Чүй облустук ооруканасында жана улуттук хирургия борборунда дарыгерлердин көзөмөлүндө. Эң оор жаракат алды деген айдоочунун ички органдары жабыркап, дагы бир курсанттын ак ирэги сынган, калганы орто жана жеңил жаракаттарды алышкан. Башында түшкөндө эң оорлордун бири болуп, ушул унаанын айдоочусу болчу Дүйшөб уулу. Азыркы кезде ал операциядан өтүп, ахвалы канааттандыраарлык реанимациядан жалпы палатага которулду. Андан кийинки нейротравматология балдардын ахвалдары дагы жакшы. Өз убагында компьютердик томографиядан өткөрдүк. Ошолордун негизинде лечение дарылоо дайындалып, азыркы убакта бүт дары дармектер менен камсыз болушту. Ошол эле учурда Коргоо министрлиги аскердик ант берүү аземи өтө жогорку деңгээлде уюштурулуп, Атабейит мемориалдык комплексинин аймагында биринчи жолу курсанттардын туугандарын жана жакындарын чакыруу менен мекен коргоочулардын аскердик аземдерине өзгөчө маани берүү максатында өткөнүн билдирет. Бизде аскердик техниканын абалдары бардыгы деген канааттандыраарлык. Анан күжүрмөндө унаалар бар, жана БТР, БМП үлгүсүндөгүлөр. Алын баарын өзүнүн баягы мерчем негизинде мөөнөтүнө жараша жана сезонный обслуживание деп коет, технический осмотр деп коет. Анын баары убактында өтүлүп турат, керектүү каражаттар берилип турат. Ал жактан эч кандай бизде кыйынчылык жок. Ошол малдагы аскер унаанын техникалык абалы канааттандыраарлык болчу. Коргоо ведомствосу керектүү дары-дармектер менен камсыз кылууга, медициналык текшерүүлөрдү жана операцияларды жүргүзүүгө зарыл болгон жардамдарды көрсөтүүдө. Жабыр тарткандар тезирээк калыбына келүү үчүн кошумча күчөтүлгөн тамак берилүүдө. Ант берүү аземине катышуу үчүн барып, окуяга күбө болушкан ата-энелерге дагы каалаган учурда келип, балдарынын жанында болууга уруксат берилген. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24. Кыргызстандагы айылдык кеңештеги орундардын 30% аялдарга калтыруу тууралуу мыйзам былтыр 11 апрелде өткөн жергиликтүү шайлоолордо алгач ирет колдонулду. Ага ылайык 7560 орундун 2943'ün аялдар ээлеши каралган. Серепчилердин пикиринде аялдардын үй бүлөгө гана эмес, региондордун бакуватчылыгына кам көрүүгө болгон каалоосу колдоого алынышы керек. Ысык-Көл районунун Семеновка айылдык кеңешиндеги аялдардын саны 40 шайлоодо жетини түзгөн. Кеңештин төрайымыдагы аялдар арасынан тандалды. Азыр айылдагы көпчүлүк маселени минтип өз ара кеңешип чечишүүдө. Эң көйгөйлүү маселелерден айылдын тазалыгы, бөбөктөр үчүн ойноо аянтчыларынын жоктугу, тазасуу көйгөйлөрү орчундуу эле. Мындан сырткары көп жылдан бери курулуш токтоп калган мектептин ишин жандандыруу болчу. Жакында эле кеңештеги аялдардын суранычы менен чет жерде иштеп жүргөн айылдаштар акчалай жардам берип, эки балдар аянтчасы салынды. Мындан сырткары депутат айымдар демилге көтөрүп, эки айылда тең футбол аянтчылар пайда болду. Аянтчыларды айылдын жаштары толугу менен өз каражаттары менен бүтүрүшкөн. Азыр көп жылдан бери токтоп калган мектептин курулушу жанданды. Бул иштерде аял депутаттардын салымы чоң. Комиссиянын мүчөлөрү жана айылдын тургундары айыл өкмөтүнөн кошулган мониторинг баалоо группасы дагы, анын ичинде депутат айым катары мен дагы ушул группага болуп, биз жумасына бир жолу келип текшерип да кетип атабыз. Биздин депутаттардын жана айыл өкмөтүбүздүн демилгеси менен ушул ордунан жылды. Айылдагы тазалык маселеси чечилди.
Айылдык депутаттар мурда токтоп турган техникаларды жолго коюп, таштанды төгүүчү жай белгиленди. Мындан сырткары айылдын кампасындагы шарттарды жакшылоо боюнча жергиликтүү бюджеттен каражат каралып, жумуштар башталганы турат. Мунун баары бир жыл ичинде жасалган жумуштар. Башында айтылгандай айылдык кеңешке төрайым болуп Айбукен Бараканова шайланган. Айбукен айылдык мектепте катардагы мугалим. Башында айылдагы социалдык маселелердин чечилишине анчейин маани бербей келген. Бирок аялдар үчүн квота көйгөнүн угуп шайлоого катышып көрүүнү чечкен. Азыр чоң жоопкерчилик моюнга жүктөлгөнүн сезип, добуш берүүчүлөрдүн алдында берген убадаларын аткарганга аракет кылууда. Биздин айыл дотацияда тургандыктан, бул бюджет аябай аз болгондуктан, биз айымдар сунуштарды айтабыз. Дагы бир маселе ошо акча жагынан кичине кармап коёт экен да, бирок ошого карабай жанагы айткан спорт аянчалар, балдар аянчалары, полигондордун баары демирчилерди таап, элдин жардамы менен, мигранттардын жардамы менен көп нерселерди салып алдык. Салып беришти, бүтүп берди да, жакшы болду да. Анан мындан ары максатыбыз айым депутаттар эң дагы коюп атканыбыз бир таза суу, анан жумуш орундары. Серепчилердин пикиринде жергиликтүү кеңештерде аялдардын оорду көйгөнү өзгөчө социалдык маселелердин чечилишинде билинет. 30% квотаны туура пайдаланып, элибиз да туура түшүнсө, ушулар барып бир мамлекеттик бир иштерди чечсе деген менен шайлап атышат. Айрыкча мен жакында ошо өргүү убагында айылда болдум. Менин эле ошо карындаштарым, келиндерибиз айылдык кеңешке депутат экен, алар кандай маселелерди көтөрүп атат. Мен алар менен сүйлөшүп абдан ыраазы болдум. Себеби алар жана мен айткан бүгүнкү коомдун абдан талаалуу маселелерин көтөрүшүп, ушуну аткарыш керек, ушуну жасашыбыз керек деп эме кылып маселе көтөрүп атышат. Менин үчүн ушундай болуш керек. Биздин коомдун дагы канча бир жылдарга чейин, канча бир 10 жылдыктарга чейин мүмкүн ошол квотаны сактап, квота менен иш алып барганыбыз менин оюмча туура эле болот. Азыркы тапта жалпы Ысык Көл облусу боюнча 11 айылдагы жергиликтүү кеңеште аял кишилер төрайымдык кылат. Буга чейинки шайлоолордо катышып келген айымдар болгону 10-12% түзүп келген. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Алатоо 24, Ысык Көл облусу. Кумтөр ишканасы мамлекеттин карамагына өткөндөн бери калктын муктаждыктарын чечүүгө ар тараптан колдоо көрсөтүп келет. Учурда компания Жетөгүз дарыясындагы жыгач көпүрөлөрдү темирден жасалган сапаттууларына алмаштырууга көмөк көрсөтүүдө. Жетөгүз капчыгайы, көк жайык жайлоосу жыл сайын миңдеген кыргызстандык жана четелдик туристтерди өзүнө тарткан ажайып кооз жер. Ал жака жетүү үчүн Жетөгүз дарыясын бойлой 5 көпүрөдөн өтүү керек. Бул көпүрөлөрүбүз 2008 жылы реконструкция болуп оңдолуп кайра жасалган экен. Анан бул жыгач деген жыгач да, бул суу тийип атат, нымдуу болуп атат. Ошол себептен бүгүнкү күнү бул жаракс абалга келген. Мына июнь айынын башында 3-чү көпүрөбүз сынып калып дагы ошол жерден бир экскаваторчик бул чыгымга учурап калды, каза болуп калды. Тоодогу малчылар, эс алуучулар суунун беркөйүзүнө бир канча убакыт өтө албай калышкан. Тез арада байланышты жөнгө салуу зарылчылыгы пайда болуп, жергиликтүү эл Кумтөргө жардам сурап кайрылды. Бүгүнкү күнү ушул Кумтөр тараптан бизге ушундай темир көпүрө берилип, азыркы күнү мына 3-чү көпүрөбүз салынып бүтүү алдында туруп атат. 2 көпүрөбүз бүттү. Кудай буйурса ушуну жасап берип аткан ошо Кумтөр компаниясына чоң ыраазычылык. Жетөгүз айылынын тургуну Нургүл Мамбетакунова жыл сайын жайкысын көк жайык жайлоосунда турист тозуп, кошумча киреше таап алчу. Көпүрөнүн бузулушу анын чакан бизнесине кедергисин тийгизди. Жылда араптар көп келчү, жакшынакай бир аз тыйынтыпыр таап алчу элек. Анан момундай жакшынакай көпүрө алып келип, Кумтөр жакшынакай ушундай темирлерин коюп бергенге аябай ыраазы болуп турабыз. Анын үстүнө быйыл Садыр Нургожоевич Кумтөрдү алып, баарыбыз от души ыраазы болуп, кубанчыбыз койнубузга батпай турат. Темирден жасалган жаңы көпүрөлөрдүн жүк көтөрүмдүүлүгү 10 тоннаны түзөт. Орнотуу иштерин Транспорт министрлигине караштуу номер 35 жолту ийлөө ишканасынын кызматкерлери аткарууда. Конкина Жетөгүз Телти аталган автожолунда 5 көпүрө бар, жыгач көпүрөлөр. Бул көпүрөлөрдүн эскиликтери жетип, бүгүнкү күндө Кумтөрдүн жардамы менен биргеликте темирлерин 2 көпүрөгө толук жеткидей материалдарын беришкен. Биз жол тейлөө ишканасы өзүбүздүн күчүбүз менен орноттук.
Кендин толук мамлекеттик менчикке өтүшү менен элдин ушул сыяктуу майда жана ири муктаждыктарын чечүүгө өзгөчө көңүл бурулууда. Кумтөр компаниясы мындан ары дагы аймактын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө өзүнүн салымын кошо бермекчи. Бүгүнкү күндүн негизги деген окуялары мына ушулар болду. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Саламат болуңуз.